салам достор актуальный вопрос көп берилүүчү суроолор ушундай форматта чыгарып атабыз новый формат думаю вам понравится бүгүнкү суроо бул материнский капиталга алынган үйдү сатса болобу кыскача жооп берсем болот эмне болбосун бирок өзүнүн тартиби менен өзүнүн жолу менен а кандай тартиптер болот бул материнский капитал баланын акчасы баланын ақчасын сілер үйгө іштеттіңер значит ал жерде баланын долясы бар аны сатыш үшін органа опекиден рұқсат алыш керек орган опеки уруксат берет эгер баланын ұқуғын бузбасаңар а бузбаш үшін эмне керек баланын ақшасына қайра баланын атына үй алып керек на улучшение но за исключением есть моменты қандай қылып сатса болот Баланың шотына ақшаны салып ошондой уруксатты дагы орган опекилер берет ар бир нерсенин нюансы өзүнүн секреттері бар ал үчүн специалистке кайрылгыла өзүнүн ишин жакшы билген адис силерге эң оңой жолын таап берет эң выгодный жолду силерге көрсөтөт вот и все канча убакыт талап убактысы бойынша айтыш қиын айтыш қиын, потому что я могу сказать минимум там үч айдан көп кетеді уақыт кетеді деп ал мынанча айға чейин деп айтыш қиын потому что көпчүлүгү ар бир ситуациядан исходить этет да бала кайсы жерде прописан үй кайсы жерде сатып аткан үйдө пропискадабы же башка үйдө пропискадабы кайсы орган опекиден уруксат алыш керек кандай уруксат алыш керек да мына улучшение сатып атасыңарбы а можно продать и на ухудшение то есть москвадагы үйдү деревняга алмаштырса болот анын дагы өзүнүн жолу бар